Ассаламу алейкум, көрүүчүлөр! Байланышта Мастер Тайм каналы. Бүгүнкү видеомдо жаңы заработка телеграм каналына чыгаргам, приложение аркылуу оюн ойноп акча табасыңар деп. Так, приложение аты Пайтау Пазл Жигра, бир бала ошол бирдеке деп аталат экен. Короче, киребиз приложение. Так, айтарым, ушул видеонун описаниясынын астында, ушул видеонун описаниясында сиздерге ссылка коюп коем. Ошол ссылка аркылуу кирип, Play Markеттен көчүрөсүңөр, App Storeго. Так, Play Markеттен көчүрөсүңөр. Көчүргөндөн кийин мындай окно чыгат. Так, Play деген турат го, кызгыл жазып, ошону эле басабыз. Азыр инструмент катары көрсөтүп берейинчи силерге. Так, могуну көрдүңөр да, могу жашыл энергияны. Бул 30 энергия берет, күнүнө берет окшойт, күнүнө берет, ооба. Ушуну ар бир ойногон сайын -3 кетет да, -3. Ошондо күнүнө өзүңөр деле эсептеп көргүлө, канча жолу ойноп кетет. Ошончо жолу ойнойсуңар 30 энергия түгөнгүчө. Так, Playди басабыз. Басканда силерге биринчи уровень деп чыгат, оңой эле. Мен азыр 10-уровеньге жетип калдым, ошондуктан татаал. Оюндун шарты кандай? Мисалы, оюндун шарты: могу сүрөттөрдү көрүп атасыңар да, могуларды. Анан могул сүрөттөрдү көрүп атасыңарбы, могул окнону ушул жерге коебуз. Мисалы, могул бакты көрдүңөрбү? Могул окшойт, а жок, бул эмес экен. Так, сүрөттө кандай турса, ошондой сыяктуу эмелер кылабыз да. Мисалы, могул ушул экен, көрдүңөрбү? Так, могул жерге коюлат экен. Так, могул аяка коюлат экен, могул могул жерге коюлат экен. Бул болсо дактын чыгат экен. Так, могул булут калды, бизде могул булут калыптыр. Азыр ушуну табабыз. Так, могул окшойт, ушул экен жол. Эми жол бар, жолду көрдүңөр да, ушул жолду табабыз. Так, жер окшойт, бул эмес экен, булбу? Жок. Ушул уровень көтөрүлгөн сайын силерге мындай кыйыныраак боло берет да, мындай күчтүүрөөк уровень, күчтүүрөөк болуп кете берет. Жол каякта, айланайын, иштирейин. Эгер таппай калсаңар, достор, мына могул жерде турат го, могул ушуну бассаңар, көрсөтүп берет. Ошого эле турбайбы, мындай турбайбы, көрдүңөрбү? Таппай калсаңар, ушуну көрсөтүп берет. Сүрөт алмашылды, көрдүңөрбү? Могулар алмашылды, жаңы чыкты. Демек, ушулардын кайра жаңыларын коебуз. Мисалы, могул бак мояка экен, жагач могул жерге экен, могул мояка экен. Так, могул таштар буяка экен, бул деле буяка. Булар чыга элек, кичинекей бак азыр алмашылган экен. Так, могул мояка коюп коелу, алмашылат. А жок, могу калыптыр, могуну коюп коелу, алмашылат, көрдүңөрбү? Сүрөт түзөсүңөр, картинка. Бул кызыктуу оюн менимче, мен күндө эле ойной берем. Так, могул бияка экен. Наконец-то могул келдиби? Бияка, бияка, бияка. О, мына, достор, көрдүңөрбү? Курап бүттүм картинканы. Мына, congratulation деп мындай берет. Бирдекени сатып аласыңар бул алмазгачы. Ал эми болсо могул акча, көрдүңөрбү? Могул акча. Ушул акчаны алыш үчүн могу реклама көрсөңөр болот. Ал үчүн рекламанын мобунда турабы, эки эсе көбөйтүп берет дегенде да, могул тыйындын басабыз. Так, икс чыкты, иксти басабыз. Басканда мына 60 беле 120ны берди, көрдүңөрбү? Континь басып коебуз, мына бияка келип түшүп калат. Оңой эле болду да эми, көрдүңөр, жана энергия түгөндү го. Энергия бер, кечиресиз, энергияны алды мына биз ойногонубуз үчүн. А бул эми, ал эми 5 мүнөт сайын түшүп турат окшойт, ар 5 мүнөт сайын бир энергиядан түшөт окшойт. Бул оюн силерге оңой эле болду деп ойлойм, түшүнүктүү болду деп ойлойм силерге. Так, эмнени көрсөтүп берсем дагы? Так, көрсөтчү көп эле нерсе бар. Мына Лаки Драу деген көрүп атасыңарбы? Муну, бул джекпот, буга киресиңер. Күнүнө 20 жолу реклама көрүп айлансаңар болот. Мына, көрдүңөрбү, аякта деген тыйындар бар, акчалар. Бул алмаз бар, бирдекени сатып алып, бирдекени сатып алып окшойт, азыр көрөбүз да. Монун көрсөткөндөй эле, таппай калсаңыз, бул жардам бере турчу нерсе бар, энергия бар, көрдүңөрбү? Көп суммада акчалар, аз суммада акчалар бар. Бир жолу айланып көрсөтүп берейин силерге. Ал үчүн рекламаны көрөбүз, рекламаны аягына чейин көрөбүз. Көрдүңөрбү, достор? Так, монтип кирип кетсе, чыгабыз. Чыгып эле монун приложение кайтып келебиз, моуну басабыз, X чыгат, күтөбүз. Xти басып чыккыла да, момундай аркылуу чыкпаңыздар, Xти басып чыккыла. Так, айланат азыр, мына айланып атат. 8 тыйын түштү, көрдүңөрбү? Болбосо 20 секунддан кийин кайра бир реклама көрүп, кайра антсаңар болот. Так, джекпот тууралуу түшүнүктүү болду деп ойлойм. Могу сандыкчаны көрүп аткандар болсоңор, бул күнүнө чыгат окшойт, күнүнө чыгат да. Күнүнө чыкканда басып койсоңор, open деген реклама көрүп, мунун дагы сандыктын ичинен эмне чыгат, ошону айтат да, көрсөтүп берет. Рекламаны көрөбүз. Так, реклама көрүп бүттү, 9 тыйын берди, көрдүңөрбү? Реклама чыгып калса, X басып коебуз. Все. Демек, бул 20 секунд же 30 секунддан кийин кайра кирип алсаңар болот экен. Балким, бир саат же 2 саат деп калышы мүмкүн да. Ушуларчы өзүңөр кирип көрүп, текшерип деле көрсөңөр болот. Так, бул жерге кире турган болсок, шопко кире турган болсок, бул жерге жанакы алмаздар бар экен. Бул жерден реклама көрүп дагы, мисалы, 8 тыйын алсаңар болот экен, көрдүңөрбү? Бул жерден беш алмаз алсаңар болот экен. Ал эми ошол алмазга, достор, мисалы, могу таппай каласыңарбы картинкадан, ошондо могу эмени сатып алсаңар болот экен, жардам берүүчү эмени, лампочканы. 15 алмазга, көрдүңөрбү? Мен сатып алайын, мына сатып алдым. Ал эми ошол эле алмазга дагы энергия сатып алсаңар болот экен, улантып ойноп кете бериш үчүн. Көрдүңөрбү, ар бир оюн үчүн -3 энергия алат. Так, task деген жерге кире турган болсок, бул жерден реклама көрүп, реклама көрөт экенсиңер. Жана биз lucky drawдан айлантып атпайбы. Мисалы, lucky draw 12 times болот, көрдүңөрбү? 12 жолу реклама көргүлө, айланткыла дейт. Ошондон ол 15 тыйын берет экен. Бул болсо уровеньдер. Мисалы, 10 жолу ойносоң, 10 жолу ойносоң, 15 тыйын берет экен дегени, 25 жолу ойносоң, 30 тыйын берет дегени. Буягына кире турган болсок, кете берет экен, көрдүңөрбү? 20 жолу, 40 жолу, 30 жолу, 40 жолу, 50 жолу, 75 жолу кете берет экен, тыйын бере берет. Так, чекингге кире турган болсок, бул жерден күнүнө кирип турган сайын алабыз монтип. Так, мына алдык. Аккаунтубузга кире турган болсок, бул биздин аккаунтубуз. Баары түшүнүктүү болду деп ойлойм, достор. Эгер, мисалы, могу энергия түгөнүп калса, көрдүңөрбү, мисалы, 5 мүнөт болду, бир энергия кошту. Эми 10 мүнөттөн кийин берет экен дагы бир энергия, өзү топтоло берет. Эми акча чыгаруу жагын айтайын. Withdraw дегенге киресиңер. Withdraw киргенден кийин, көрдүңөрбү, бул withdraw деген чыгаруу дегенди ачыш үчүн силер могу lucky drawдан почти 20 рекламадай көрүшүңөр керек да. Андан кийин дагы могу withdraw деген жер ачылат, монтип кирет. Киргенден кийин могу жерге киресиңер. Так, бул жерден, көрдүңөрбү, биз билген трон криптовалютасына чыгарсак болот. Тронду билбегендер, криптовалютанын бир түрү. Ал эми Payeer кошелек дейт, бизге ошо Payeer менен трон керек, калгандары американский кошелектер. Payeerге кире турган болсок, 10 000 монета 700 дейт экен, почти 80 сомдой экен да, 80 сом. Так, Payeerге улашыш үчүн edit account басасыңар. Бул жерге P деп баштап туруп, жазып туруп, change now дегенди басып коесуңар. Ошондон кийин копировка болуп коюлат. Ошондой, достор. Ал эми киши чакыруу жагын, реферал чакыруу жагын айтып берейин. Алар, мисалы, жана ойногон сайын тыйын тыйын алып атпайбы, ошо тыйындардын алганы 35 проценти бизге түшөт, 35% бизге түшөт. Ошонун 2000 тыйынга чейин бере берет ошол түшкөндөрдүн арасынан. Так, бул жерден. Мен көрсөтүп берейин. Бул жерден моуну бассаңар, мисалы, мына 10 киши чакырган үчүн 1000 сом төлөйт экен. 1000 сом эмес, кечиресиздер, достор, 1000 тыйын. Ошо 1000 тыйын төлөйт экен. 50 киши чакырган үчүн 2000 тыйын төлөйт. Бул жагынан да иштесеңер болот. Копировка ссылканы алыш үчүн «Invite now» деген басасыңар. Так, мына көрдүңөрбү, мындай ссылка копировка кылып коесуңар. Эми ушул аркылуу досторуңа жөнөтөсүңөр, ал досторуңа кирип катталып иштеген үчүн силерге акча түшүп баштайт. Так, ошол, достор. Task центрге кире турган болсок, бул жерден деле ушундай, көрдүңөрбү, 12 жолу айланткыла, 15 тыйын, 20 тыйын, 30 тыйын дегендей. Бул жерден дүйнөлүк өлкө боюнча көрсөңөр болот, ким канча иштеди. Могул 510 991 дейт, жаман көп иштепти го. Булар тынбай ойногондору да, оюнга кызыккандары, реферал чакыруу боюнча ушулар дагы экен. Так, ошол, достор, көрдүңөрбү, оюн кызыктуу, мынтип эле ойной бересиң. Мен күндө эле кирип ойноп турам, ошого аз эле күн болду ушул оюнду тапканыма. Уровень көтөрүлгөн сайын күчтүү боло берет. Бул оюн мага кызыктуу, мен үчүн сонун оюн бул. Кирип коюп ойной берген сонун да. Таппай калсаң, айткандай эле, мисалы, көрдүңөрбү, галочканы бассаң, көрсөтүп берет кайсы каяка коюлаарын. Ошол, достор, бүгүнкү видеом аяктады. Каналга монтип катталып туруп, басып туруп, лампочканы күйгүзүп койгула. Монтип силерге деген акча видео тууралуу, акча жөнүндө чыкканда уведомление болуп, СМС сообщение болуп барат. Бул жерде болсо көрүп атсаңар, сообщение кирип көрүп аткан болушуңар керек. Бул жерден дагы жаңылыктардан айтып берем. Макулбу, достор? Сөзсүз киргиле ушул сообщениеге. Айтарым, анан сөзсүз катталгыла Телеграм каналга, макулбу? Ал эми WhatsApp группа бар, баарыңыздар үчүн оңой. Баарыңыздар WhatsApp бар дегендей, мисалы, WhatsApp группа болот мына. Базасыңардан киресиңер, «Присоединиться» деп, макулбу? Мына, достор, каналга киресиңер ссылка аркылуу, «Присоединиться» басасыңар. Мына, канал кызыктуу, буюрса, чыкпаңыздар, достор, макулбу? Жакында кызыктуу болуп кетире берем, акчалар жөнүндө чыга берем. Ютуб тууралуу айта турган болсом, мисалы, могу менин каналым, көрдүңөрбү, каналымдын просмотрлары, ушу менин каналым. Ал эми кирешесин болсо, жакынкы күндө видео аркылуу чыгарам, макулбу, достор? Реакция калтырсаңар болот болсо, бул жөнүндө чыгарып берейин, көрдүңөрбү? Ошол, достор, силерге баарыңыздарга ийгилик каалайм. Видео көрүп бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Каналга сөзсүз каттала кетиңиздер. Баарыңыздар аман эсен болуңуздар, жакындарыңыздар менен аман эсен тынччылыкта болуңуздар. Анда эмесе, баарыңыздарга ийгилик, саламатта болгула, достор.